الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу жамаат, لو تكلم رمضان، эгерде орозо сүйлөгөндө кандай болот эле? Эгерде биз жашап аткан Рамазан айы, биз тутуп аткан орозо сүйлөсө, эмне демек, билесизби? Мен ушундай доорлорду өткөрдүм, эчен деген кылымдарды карыттым, силердин туткан орозоңордон алардын туткан орозосу көп нерсеси менен айырмаланмак деп, ал бизге чейинки орозо туткан адамдардын мыкты орозосу жөнүндө кабар бермек. Мен ушундай журтту артыма таштадым, алар мени сагынып, мени менен жолугушканда бети менен, тулку бою менен, баш оту менен менде түшүрүлгөн Куранды бетине тутуп алып окушчу эле. Силер мага жолугууга 2 же 3 күн калганда «Рамазанбы?» демиш болосуңар да, анан мени менен жолугушуп, же тутасыңар, же мени менен мыкты мамиле да кылбайсыңар. Эгер ыйык Рамазан ай сүйлөгөндө, ал мынтмек: Аллах мага сабыр бергендиги үчүн мен силердин тескери мүнөзүңөргө сабыр кылып чыдап атам, болбосо эбак силердин араңардан кетип калмакмын демек. Рамазан ушинтмек, анткени Аллах Рамазанга сабырды берген. Сабырдуулук биз мына Рамазан үйрөнүп атабыз. Эгер ыйык Рамазан ай сүйлөгөндө: «Эй, момундар, мени менен мамиле кылгыла, Аллах силерге мага кандай мамиле кылууну буйруса, так ошондой мамиле кылгыла, жыйынтыгында оңолосуңар болду», демек. Анткени Аллах өз аятында: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، صدق الله العظيم. Эй, муминдер, эй, момундар, те силердин дооруңардан мурдагы доордогуларга орозо фарз кылынгандай эле, силерге да ыйык Рамазан айда орозо тутуу фарз кылынды, милдеттендирилди, желкеңерге жазылды, мөөр басылып. Орозо тутуудан биринчи максат лааллакум таттакун, такыба болушуңар үчүн. Оңолом десең, анда мени менен жакшы мамиледе бол дейт ыйык Рамазан. Кудайга шүгүр, Аллах Тааланын «Эй, момундар» деген сөзүнө кирип калганыбызга. Орозо тутуп аткан жамаат, сүйүнөлү, момун экенибизден кабар берип атат Алла Таала. Ыйык Рамазан ай бизди «Эй, момундар» деп үн катып чакырып атат. Көрсө, орозону момун мусулмандар гана тута алат экен, анын ичинен чыныгы муминдер мыктылап тута алат экен. Тута албай жүргөндөр себеп менен, оорулуу себеп менен жана башка түйшүк себеп менен тута албагандарга Аллах Таала аларга уруксат берди. Бирок алты саны аман, ден соолугу чың, мүмкүнчүлүгү жетип туруп тутпай койгондор, алар момундардын катарынан чыгарылды. Эгер Рамазан сүйлөгөндө, үнү Рамазан бизде туруп, үнү батышка же чыгышка жете турган кыйкырып сүйлөмөк. Кантип? Анын кыйкырыгынан көк мелжиген тоолор да титиреп кетмек, шаркырап аккан суулар да өзүнүн үнүн басып кетмек. Ал мынтмек: استعوذ بالله، وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. Мен канча жолу сенин эшигиңди кагып, босогоңду, астанаңды аттап кирип үйүңө, Жашадым сени менен 30 күн, бирок оңолгон жоксуң да сен. Аллах мени сени оңдосун деп жөнөттү эле. Мен сенин оңолушуңа себепчи болоюн деп келдим, бирок сен оңолгон жоксуң да. Ушул аятты айтып кыйкырмак. Сен канчалык аракет кылып, кош колдоп, кучактап, өзүңө тартканың менен, алар баары бир мумин боло бербейт, дейт Аллах Куранда. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. Же сен алар түшүнөт деп же угат деп ойлоп атасыңбы? Жок, алар угушпайт дагы. Угушса, укмаксанга салышат, билишсе, билмексенге салышат. Алар болгону айбан сыяктуу. Керек болсо, ал айбандан да төмөн. Айбан өзүнүн куут учуру келгенде куутта болот. Жөн эле айгырды бээге, өгүздү уйга кошуп койсоң, секире бербейт жинди болуп. Качан гана өзүнүн куут мезгили келгенде гана секириктеп куутка чыгат. Мага күн түн Ватсаптан кабар келип атат. Мен орозо элем, бирок күйөөм күндүзү жинди болуп куутта болуп атат деп. Мына ал жүгөндөлбөгөн, ал мумин эмес. Кудай сактасын, ыйык Рамазан айда ушундайга барып аткан болсо, анда ыйык Рамазан ай чыгып кеткенден кийин ал кайсыл иштерди жасайт? Ошол себептен ислам аалымдары айтат: сен ыйык Рамазан айда кандай жакшы амалдарды жасап көнүп калсаң, Рамазан бүткөндөн кийин кийинки Рамазанга чейин ошол амал менен жашайсың. Ташта жалганды бүгүн, кийинки Рамазанга чейин чынчыл болуп жашайсың. Эгер Рамазан сүйлөгөндө, мен бир доордот көрдүм, андагы эркек аялдар ыйык Рамазан айга киришкенде ооздорун бекитип коюшчу эле, кулактарына кебес салып, ушак уккандан безип качып келчү эле деп азыр бизге сүйлөп бермек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: Пайгамбар айтты: канча бир орозо туткан адамдар бар, кыяматта Аллах анын эсине курсак ачкан менен суусагандыгын гана көзүнө көрсөтөт. Курсак ачкан, суусагандыгын гана. Орозо тутуу деген ачка жүрүү, суусоо эмес. Орозо тутуу — жүрөгү менен орозо тутуу. Эгер Рамазан сүйлөсө, бейиш суусагандарга, курсак ачкандарга эмес, демек азыр кыйкырмак. Бейиш курсак ачып суусагандардыкы эмес деп азыр кыйкырмак. Бейиш орозо туткандардыкы деп бизге күлүмсүрөп сүйлөмөк. Анткени Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون. Бейиште бир эшик бар, анын аты Райян, андан орозо туткандар гана киришет. Орозо туткандар кирип бүткөндөн кийин ал эшик жабылат. Бир кишилер келет, бир аялдар келет, бир коом журт келет. Я Раб, лима углика алейна, эмнеге мына эшик бизге жабылып калды, тигилерге ачылып, биз орозо тутканбыз, дешет. Рамазан жооп берип атат. Пайгамбарың айтпады беле? Аллах кыяматта ошону көзүбүзгө тутуп жооп берет. Пайгамбарың: من لم يدع قول الزور والجهل والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Ким ыйык Рамазан айдын күндүзүндө, түнүндө дагы жалган сүйлөгөндү токтотпосо, надандык кылганын токтотпосо, Чектен ашып, бирөө менен урушуп, мушташып, тилденгенин токтотпосо, Аллах анын курсагын ачырып, суусап жүргөндүгүнө муктаж да эмес. Сен орозо туткансыңбы деп сурайт Кудай кыяматта, ошол эшик жабылганда. Тутканбыз дейбиз. Анда бизге курсагыбыздын ачканы менен суусагандыгыбызды гана көрсөтөт. Анткени биз анын ортосунда көп нерсени жасап койгонбуз харамдан. Я Раб. Эгер биз ыйык Рамазан айды чакырып алып өзүбүзгө: айтчы, сени тутуудан максат эмне? Мен эгерде бир ай базарды иштесем, момунча пайда табам. Могул кызматты иштесем, момунча айлык маяна алам. А саңа иштеп, сени менен мамиле кылып, сенден эмне табам десе, ал бизге лааллакум таттакун, оңолушуң үчүн деп бизге жооп бермек бир ооздан. Оңолушуң үчүн деп. Аллах Куранда: эй ыймандуулар, силерге орозо тутуу фарз кылынды, оңолушуңар үчүн деди. Силерге орозо тутуу фарз кылынды, келбетиңи чыгарып, салмагыңды таштап, бир аз арыктап алышың үчүн деген жери жок. Силерге орозо тутуу фарз кылынды, кампаңдагы картошка, сабиз, капуста, пиязды үнөмдөп, муздаткычыңдагы этти, сүттү, майды үнөмдөп калышың үчүн деген жери жок. Такыба болуп оңолушубуз үчүн бизге орозо конок болуп келди. Эгерде ыйык Рамазан ай сүйлөсө, ويحسبون أنهم مهتدون ويحسبون أنهم مهتدون, алар биз туура жолдобуз деп эсептешет. Каяктагы туура жолдосуңар силер деп ыйык Рамазан ай бизге кыйкырмак. Сен орозосуң, оң жагыңдагы кошунаң ачка жатат, сол жагыңдагы кошунаңа зыян берип атасың, эмнең менен сен хидаяттасың деп бизге сүйлөмөк орозо азыр. Эгер ыйык Рамазан ай сүйлөгөндө, алар ал орозо мынтмек бизге: астагфирулла, силер зыянда гана өмүр сүрүп атасыңар, орозо тутканыңар менен зыянда гана өмүр сүрүп атасың. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай деген: кимдир бирөөң ичиңерден ыйык Рамазан айдын орозосун тутса, ага бирөө асылып, акаарат кылып жемелесе, аны менен акыйнеге айтышып жооптошпосун, болгону мыкты бир жообун берсин, тилин сактап: инни саим, инни саим, мен орозомун, мен орозомун десин. Эгер ыйык Рамазан ай сүйлөсө, ал мынтмек: эй момун, сенин мусулмандан айырмаң алда жогору. Эй момун, сенин мусулман эместен айырмаң алда бийик. Мени сага Аллах Таала конок катары жөнөттү. Сенин үйүңдө мен 3 эле күн болом: алгачкы 10 күн, ортоңку 10 күн, акыркы 10 күндө гана боломун. Ошону менен 3 күн эле болом мен сенде. Башында келгенде бири бириңди Рамазаның менен деп мени сүйүнтүп куттуктадың эле, оңололу деп баштадың эле, ортосуна келгенде жалкоолук кылдың, аягына келгенде чыга турган болуп калды окшойт, тезирээк чыкса баягы башталбаган ишти баштайбыз деп сүйлөп калдың. А бирок Аллах сен үчүн Куранда мен жөнүндө: астағфирулlah, айяман мa'дудат, эй момун бендем, мен сага орозону конок катары сага саналуу күндөргө гана жөнөттүм деп атат. Айяман мa'дудат, саналуу күндөргө гана. Аллах Куранда саналуу жылдар, саналуу айлар, саналуу апталар деген жери жок да. Саналуу күндөр. Ондон жаман мүнөздү таштаганда дагы биз онун алгачкы 10-күнүндө эле биз периште сыяктуу болуп калабыз. Анткени 10 жаман мүнөздөн арылабыз. Дагы калган 20 күндө 20 кылык, жаман кылык жордон арыла турган болсок, демек биздин ыйык Рамазан айыбыз Алланын алдында толугу боюнча кабыл болду деп ишенем. Аллах өз аятында: билlah. الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا. Кахф сүрөсүнүн аягында айтып атат Аллах Таала. Ушул аятты Рамазан окуп, бизге кыйкырмак. Ыйык Рамазан айда кээ бирки момун мусулмандар бар. Алар бу жарык дүнүйөдө адашкан жолдо батышат. Бирок алар биздин жасап атканыбыз эң мыкты иш деп ойлошу мүмкүн. Жок, андай эмес. Ыйык Рамазан ай суудан, жемектен, жыныстык катнаштан эле тоспостон, баардык мүчөнү жаман иштерден тыйып коет. Эң негизгиси, жүрөктү жаман ишти жасоодон эмес, жаман ишти ойлоп жана эңсөөдөн тыйып коет. Сүйүктүү бир тууган, келгиле, ыйык Рамазан айдын кыйкырып айткан сөзүнө жооп берип, эми өзгөрүүгө убакыт келди. Өзгөрөлү. Сыртыбыздан эмес, кийимибизден эмес, ичибизден. Тамакты мурдага караганда аз жеп калдым деген өзгөрүү эмес. Тамакты жешинче же, бирок аны Алланын ибадатына жумшай бер, бирок күнөөдөн өзүңдү токтотуп кал. Келгиле, ушинтип өзгөрөлү. Ыйык Рамазан ай бизде конокто. Алланын алдына барганда ал бизден эң мыкты деген баалар менен Аллахка эсеп кысап берсин. Амин. اللهم انك عفو كريم، اللهم انك عفو كريم، اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم برحمتك يا ارحم الراحمين. الله اكبر. السلام عليكم.